Жалпыңыздарга ассалому алейкум. Ыйык Рамазан айында кармап аткан орозолоруңуздарды Алла Таалам кабыл кылсын. Hyundai Porter унааларын ушул видеодон сиздерге тартуулап көрсөтмөкчүбүз. Ош шаарында, Жапалак унаа базарынан, 31 март 2024 жыл, апта күнгө жекшемби. Адаттагыдай эле эң жогорку жагынан баштап атабыз. Бул жакта ушул баалары бир аз арзаныраак айтылып, Портерлер чыгып калат. Албетте, баасы такталган Портерлерди көрсөтөйүн. Эми көпчүлүгү мынакей маалымат кагазында жазышпайт бааларын. Так, могу таксырдан сурап көрөлүчү. Портер 1 канча деп атасыз? 500 000. Мынанда бортовой, кош дөңгөлөктүү эмес. Портер 1, наращкасы бар. Мына телефонду бир көрсөтүп коеюн. 500 000 сом, Кыргызстандын номеринде. Так, сиздер канча деп атасыздар? 500 000 сом. Жылы канча? 1996, кош дөңгөлөктүү, наращкасы бар. 500 000. Бул дагы 502 80 80 21 номеринде ээси. Жүрө берели. Так, бул Портердин баасы жазып турат, жакшы. 2001, 700 000 сом. Кабинанын үстүндө багажниги дагы бар. Аксакал, канча деп атасыз? 550 000. Өзүңүздөркү, дыйкан окшойсуздар, а? Портер 1, 550 000 сом, 1999. Так, жүрө берели. Бирок Портерлер аябай көбөйүп. Мынау мурда бул жакта Матиз унаалар турчу эле, азыр Портерлер болуп калды. Так, бул Портерди сурап көрөлүчү. Портер канча болуп атат экен? 800 000 сом. 2003, наращка барбы? Бар, кошуп берем дейт. Так, анан бул спальный жок экен, а? Спальный жок болуу үчүн борту узунураак болот экен, э? Борту узун экен мына. Жакшы. 800 000 сом айтылыш баасы. Так, бул жакты сурайлы. Канча болуп атат экен Портер? 750 000 сом. Наращка, багажник бар. Ооба. Руксаты жок, азыр айдаш деле кыйын болуп калып атат. Так, муну көрсөтөйүн. Портер 1, мындай каркасный тенти менен, 2001, 550 000 сом. Бул жакта сурап көрөлүчү. Портер канча болуп атат экен? 700 000 сом. 2001. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Жок. Так, жүрө берели. Муздаткыч. Портер канча болуп атат экен? 500. 500 000 сом. 2005, будка, муздаткычы менен кошо. Кош дөңгөлөктүү эмес. Портер 2, будка, муздаткычы менен, кош дөңгөлөктүү. 2017, 14,5 миң доллар. Видео регистратору бар. Так. Жүрө берели. Бул Портерди сурап көрөлүчү. Канча болуп атат экен баасы? 780 000 сом. Наращка, багажник бар. Бортунун ичи. Так. 286 000 километр чуркаган. Портер сатылды окшойт, а? Башка портер сатылды. Кайсыл? Не, алмашыппы, доплата болду? Башка портер сатылды дейт. Ал жылы канча эле сатылган? Жылы канча эле сатылган? 2003. Канчага кетти? 680 миңге. Мынакей, 2003-жылкы портер 1. Азыр эми башка нарк тарапта дейт. Ушул жерде акчасын эсептеп берип атабыз деп атат. 680 миңге сатылып. Реалдуу баасын уктуңуздар. Бул портерди сурап көрөлү. Портер 1. Защитный дугасы бар. 2002. Баасын канча деп атасыз? 730 миң. Нарашка, багажник бар. Бул портер 1. Биринчи выпускаларынан экен. 1995, 400 миң сом. Нарашка бар мына. Спальный эме экен. Порттун ичи. Канчага берип бересиз боло турган баасы? 380 миңге. Мотор, коробкалар жакшы элеби? Мотор привозной, жаңы басылган деп атат ээси. Жакшы. Портер 1. Нарашка, багажник бар, көрүнүшү жакшы. 2003, 820 миң сом. Алты дөңгөлөгүн тең протекторлор жакшы болду, жаңыдай эле экен. Ичи. Так. Чуркаганы 364 800 километрди көрсөтүп атат. Отургучу, айдоочу тарапта негизи заводской эле абалда экен, бир гана баягы четки капталында эле кожасын жаңылап койгон экен. Так. Бул жак. Мынабы? Болду. Канча болуп атат экен? 850. 850 миң сом. Биякта эле жүргөнбү? 2003, бир кол, 2016 жылдан бери бир кол минилген. Жа, мындай көрсөтүп коёбуз. В принципе, жакшы эле экен, а? Кожалар деле жакшы окшойт, а? Ачып берейин. Ошо бир айдоочу азыр көрсөтүп коеюн эми, в принципе, мындай ишке даяр портер берген да. В принципе, мынакей өзүнүн эле заводской кожасы экен, анан өзү эле мындай тийип койгон экен да. Баягы кошумча башка кожасын жаңылаган эмес экен. Чуркаган 369 000, 370 миң экен да, почти километр. Болду. Жүрө берди. А Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унаа базарында туруп өз темир тулпарыңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Көрүүчүлөрүбүздүн арасынан бар болсо, байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. YouTube жана Машина Kg аталышында TikTok баракчабызга чыгарып беребиз. Мо Портер 2-ни көрөлү эми, 2018, Геоби мотор, защитный дугасы бар. Спальный менен дөңгөлөктөрү, протекторлар жакшы болду. Ассаламу алейкум. Кандай? Комплектацияга кайрылалы. Рулю заводской кожада, мульти баскычтары бар, 3 жылытуу тең бар, күзгүлөрүндө, отуруштарында жана рулдун өзүндө кондиционер бар, AUX, iPod разъемдору, мультимедиасына, анан антизанос бар. Электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо. Баасы канча болду эми? 11 миң доллар. Жакшы. Буну Сурап көрөлү. Портер 2, баасын жазып койгон экен азамат. Стоячий монитору бар, заводской, 2019, 1 150 000 сом ушул. Так, муну сурап көрөлү. Ушунун жанында эле дагы ээси өзү отурат. 2020, коробка M типтроник, спальный менен. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Так, мультируль, 3 жылууту тең бар, антизанос, USB бар, электрокүзгүлөр жылуусу менен кошо. Пробеги канча болуп калган? 48 000. 48 000, жакшы, аз эле экен. Баасы канча болду эми? 1 200 000 деп. 1 200 000 сом. Түшүнүктүү. Бул капталын дагы көрсөтүп коелу. Ушундай Порттер 2. Так, жүрө берели. Бир аз дагы жүрөлү бул жакта. Муну сурайынчы, көрүнүшү аябай жакшы. Портер 2 нарашкасы менен, бул дагы ишке даяр абалда. Хромдорун караңыздар. Хром накладка күзгүлөрүндө, ручкаларында мындай көрдүңүздөр. Ободокто Geobi Motors защитный дугасы, туманниктерде дагы хром, дворниктери дагы. Так, салонун көрсөтөйүн. Мультируль, бирок рулю кожа эмес. Анан в принципе жакшы. Пробеги деле аз окшойт, а? Же жакшы эксплуатацияланган, мынакей көрүп атасыздар, текстурасы бузулган эмес. Затертость жок да. Отуруштарында жана күзгүлөрүндө жылууту бар, мынандай монитор коюлган, антизанос, коробка автомат. Айдоочу тарапта бул жеринде тигип коюптур жаңылап, өзүнүкүнө эле окшош экен, бирок кожасычы. Калган жагы жакшы. Канча деп атасыңар? 1 100 000 ака. 1 100 000. Пробеги канча болуп калган? 260. 260 000. Принцип, бирок жакшы эле минилген экен, а? Мындай жүдөгөн эмес да. Булбу? Портер 2 лимузин. Лимузинде эмнеде, кандай лимузин болуп калып атат десеңиздер, азыр түшүндүрүп берем. Geobi Motors защитный дугасы, фаралары бөлүнгөн. 2017, регистратору бар окшойт. Лимузин дегени мына уже байкалып атса керек, борттун узуну. Узундугу канча? 370. 370 экен узундугу. А жөнөкөй канча болуп калат эле? 315. 315. Жөнөкөй узундугу 315, а бул 370. Чуркаганы 82 000 километрди көрсөтүп атат. 3 жылууту тең бар. Рулю заводской кожа, кожасы деле мынакей абалы жакшы эле. Коробка 6 ступка, механика. Отуруштары бул жагында жарака жана бир аз кожасы көчүп калыптыр. Ушул жери эле, калган жагы жакшы. Баасы канча болду бунун, таксыр? 1 миллион канча? 130 000. Эми айтылыш баасы дагы кем болот, э? Жакшы. Лимузин дегени ушул мына капталынан да көрсөтүп койдук. Так, дубль кабина сурагандарга азыр мол жактан көрүп атам. Ушуну көрсөткөнгө аракет жасайын. Бул так Hyundai Porter 2 дубль кабина, бирок бийик го. Бийик экен. Сатылып элекпи? Сатылып элек. Geobi Motors защитный дугасы. Бул эмне, көтөрүлгөн ба? 4 ВД. 2018, 4 ВД. 1 миллион Жок, 150 000 экен, пробеги 150 000. Мына бул баягы биздин УАЗдарга окшоп калыптыр да. Төрт ВД экен, төрт ВД, дубль кабина. ГАЗ 66нын дөңгөлөктөрүндөй деп атат. Мультируль, күзгүлөрүндө жылытуу бар, антизанос, айпод бар. Бул жагында подсос дагы бар окшойт, подсосу дагы бар экен. 1 300 000 сом экен. Мына көрүңүздөр, дубль кабина. Бул заводской ушундай чыкканбы өзү? Мынакей, дубль кабинаны да көрсөттүк. Болгондо да башкача, өзгөчө дубль кабина. Мына ушундай жакшы ноталар менен бул видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Тиктокто дагы Машина KGZ аталышында баракчабызга кирип, кыска нуска видеолорубузду көрүп алыңыздар. Ал жакта, билесиздер, Тикток көрүүчүлөр жүрөкчө болот, анда басып коюуну унутпаңыздар.